Бисмиллахи рахмани рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Амма бад. Масыга масык тартуу бабына келип калыппыз. Даарат китебинен окуп жатабыз. Ал масху алал хуффайни жаизун. Масыга масык тартмаклык биздин этикадыбызда, ахли сунна вал жамаа, имам Азам асхабы, имам Матуриди этикадында жайыз, жакшы, дурус боло берет деген сөз, аябай жакшы. Лил мухдиси дуна ман алайхил гуслу. Бейтахарат адам үчүн, ошо бейтахарат адам албетте тахарат алганда бутун жууш фарз, ал эми ал адам мурда толук таарат мезгилинде масы кийип алган, ошол масынын үстүнөн бутун жуубай, масыга масык тартуу жакшы боло берет, жунуп болуп калган адамдан башка. Жунуп болуп калган адам, ал, билесиздер, жуунушу фарз, оозун чайкап, мурдун чайкап, бүт денесине суу жеткизиш фарз. Ва фарзуху хутутун. Эми масык тартуунун фарзы, хат чызат экенбиз. Кодару саласи асабиил яди фи асфали минас сак. Үч бармагынын барабарынча, бармактарынын манжаларынын үч бармагы барабарынча масысынын кызыл ашыгынын төмөн жагы болгон бетине масык тартат экенбиз. Ошо бармактардын узундугу канча болсо, үч барабарынча узун кылып сызат экенбиз, колубузду нымдап алып суу менен. Алал журмукайни ва куллама ястурул кааб. Жана ошондой эле масыдан тышкары журмукайн дейт, масыны үстүнөн кийилип алынган валенка сыяктуу, ошого калын кездемеден тигилген бут кийимдерге дагы масык тартса болот экен. Жана ошондой эле кызыл ашыкты жаап туруучу ар бир бут кийимдерге, резинка өтүк жана кирзовый өтүк жана башка ушул сыяктууларга дагы тартсак болот экен. Ошол бут кийимдер албетте 3 күндүк сапарга жөө жүрүш менен жарайтыган болуш керек экен да. Ошондо калын нерсе демакчы да бул жердечи, калын материалдан тигилген, арка кыйрышы жок, жел өткөрбөгөн, кайыштан жана башка ушул сыяктуудан тигилген материал болуш керек. Малбусайни ала тухри тамин вактал хадаси. Шарт кылыныптыр эми ошол масылардын, журмуктардын, өтүктөрдүн кийилмеклиги толук тахарат алып болгондон кийин кийилмеклиги шарт кылыныптыр адамга, качан бейтахаралык жеткен убактында. Бейтахарат адам сөзсүз түрдө тахарат алып, толугу менен буттарын жууп аткарып, тахараттын баардык толук аткаргандан кийин ошол эки масыбы, башкасыбы бутуна, эки бутуна кийилинген болушу керек экен. Ла фил жабироти. Тахаратта жуулунуучу жайлар жара болуп калган болсо, кесилип кеткен болсо, ошол жерлерге бир лейкопластырь же кагаз жана башка окшогон нерсени, жаранын бетине жабыштырып алган нерсени жабира дейбиз. Ошол жабирага толук тахарат алып жабыштыруу шарт эмес экен. Качан жабыштырып алып, ошону бейтараттык мезгилде жабыштырып алып, тахарат алганда ошол жабиранын бетине суу тийгиз, жарага суу тийгизбей, жабиранын бетин масык тартып койсок боло берет экен. Вала бааса бисукутиха. Эми ошол жабира кулап кетиши менен тахаратыңызга зыян жетпейт экен, аны жабыштырып алып кайра кете берет экенсиз. Илля ан барин. Качан зыян жетет экен тахаратка? Карасаңыз, кулап кетти жабираңыз, жабиранын астындагы жара такайып калыптыр. Кан чыкпайт, ириң чыкпайт, сакайып калыптыр. Ошондо гана тахаратты башкадан жаңылайсыз. Вала юмсаху сатиру гойру рижли. Эми бут кийимден башка, масыдан башка кийимдерге масх тартылынбайт. Мисалы үчүн, кайсы жерлерди тахаратта жуулуш фарз эле? Мисалы үчүн, эки колду жуулуш фарз эле. Ошо эки колуңузга резинкадан болгон узун перчатканы кийип алып, «Мен перчатка кийип алдым го» деп, ошо перчаткаңызга масх тартпайт экенсиз. Бир гана бут кийимдерге гана масх тартылынат. Илля хия, ошо бир гана масыга, бут кийимдер, эки кызыл ашыкты жаап туруучу бутка кийилинген эки масыга жана башкаларга гана масх тартылат. Ва муддатуху лил мукими яумун ва лайлатун. Эми ошол масылардын кийилинип алгандан кийин масх тартып жүрүү мөөнөтү өз шаарында жашаган адам үчүн, өз айылында, өз шаарында жашаган адам үчүн бир күн, бир түн экен. Ва лил мусафири саласатун мин вактал хадаси. Мусафир адам деп 120 километр аралыкка сапарга чыккан адамды айтат. Ошол 120 километр аралыкка ниет кылып чыккан адам айылы көрүнбөй, өзүнүн кыштагы көрүнбөй калгандан баштап мусапир саналат. Ошол адам үчүн масх тартуунун мөөнөтү 3 күн, 3 түн экен. Качан ошол кийип алган масысынын тахараты каерде барып, кайсы убакта сынган болсо. Мисалы үчүн, саат 12ге барып сынды, демек, ошол 12ден баштап 3 күн, 3 түн тартып жүрө берет. Ал эми муким адам болсо, бир күн, бир түн, ошол саат 12ден башталат. Күндүзгү саат 12де кийген масысы, тахарат менен кийген масысы, ошол тахараты саат 12де сындыбы, демек, ошол 12ге чейин бир сутка айланыш керек муким үчүн. Ал эми мусафир үчүн 72 саат айланыш керек. Валлаху алам биссаваб.